Сөз жок сизге бүгүн дагы. Төртүнчү микрофон. Бул аябай жаман белги да, өтө жаман белги. Бул эмнени айтып атат? Бизде мыйзам чыгаруу бийлик бутагы толугу менен узурпация болуп калыптыр да. Өтө жаман көрүнүш, жакшылык алып келбейт. Анан биздин практический парламент жок экенин айтып атат да бул. Анан бул жерде карабайсың, 73 киши эме болгон, катталган, катышканы 24 эле. Ошол 24 катышкандын 19у мага добуш берип атат, берсин деп, бешөө эле каршы чыгып атат. Ошол катышкандардын, азыр шайлоодогу эле катышкандардын эле арасында болуп атпайбы. Бар эме менен эле президенттин шайлообу, Жогорку Кеңеш шайлоолору, ошону канча катышса, ошону эле бүтүрүп коюп атпайсыңарбы. А эмнеге бул жерде 24 кишиден 19у мага добуш берип атса, отмена кылып атасыңар? Туура эмес да ошол, туура эмес да. Бул силер вообще практически парламентти жок кылып салдыңар да. Уже парламент жок эсе, өтө жаман көрүнүш, бул жакшылыкка алып келбейт. Рахмат, Султанбай Абдырашитович, бир аз сабырдуулук кылсаңыз, сиз аксакалсыз. Бүгүн орозо күндө жалган айтуунун кереги жок. Бул жерде 24 киши отурган жок, 50дөн ашык киши отурат, бирден санасаңыз болот. Эми ушунун баардыгын коомчулукка сүйлөсөңүз, коомчулук ойлойт, эл ойлойт, Айжигитов туура айтып атат деп. Сөз бербейт деп, мына сизге мен сөз берип атам, бир жолу бербей койгон жокмун. Көпчүлүк менен чечилип атат. Бул бир. Экинчиси, парламент жок болсо, анда эмнеге отурасыз бул жерде? Парламент бар үчүн отурасыз бул жерде. Бул эки. Үчүнчүсү, кечээ айтып атасыз, уятыңыздар жок экен, бетиңиздер жок экен. Парламентте отурган депутаттардын уяты да бар, бети да бар, акылы да бар. Анчалык эми сөз деп эле сүйлөй бербеш керек да. Мен мындай сабырдуулукка чакырып атам. Демек, сиз бүгүн ошондой акыбалда болуп атасыз. Бүгүн мына чек ара маселеси, башка боюнча бул жерде кыргыз элинин, парламенттин бир эле тилеги бар: ушул чек ара маселеси батыраак чечилип, бүгүн кол коюлуп, элибизде тынчтык болсун, аймакта тынчтык болсун, өнүгүп өсөйлү деген. Анан эми чыгып алып эле сүйлөй берсеңиз, сиздики эп эмес да. Султанбай Абдырашевич, өзүңүз аксакалсыз, эми кичине парламентке, көпчүлүккө баш ийиңиз. Нотариалдык контор деп атасыз. Нотариалдык контор болсо, анда бул жерде эмнеге добуш берип отурасыз? Нотариалдык контордо бир кабинетте отуруп алып иштейт ал жерде, жакшы билесиз. Бул жерде элге керектүү мыйзамдар өз убагында кабыл алынып атат, экономиканы өстүрө турган, мамлекеттин тагдыры чечиле турган бийик трибуна. Анан сизге сөз бербей койсо эле, мындай болбойт. Султанбай Абдырашевич, кечирип коесуз, мен сизге кайра кайра сөз берип атам, сөз бербейсиңер дейсиз. Эгерде мен сөз бербесем, сиз күнүгө эки үч жолу чыгып сүйлөбөйт элеңиз. А парламенттин, көпчүлүктүн чечими бул. Мына дагы бир жолу сөз берейин сизге, мына төртүнчү микрофон. Урматтуу төрага, мен граница жөнүндө сүйлөбөймүн, сиз дагы эле граница жөнүндө айтып атасыз. Мен фракциядан чыгарылганымдын жөнүндө өзүмдүн пикиримди айтып коеюн деп атам. Айтып бербейсизби ошол жерде? Мага 10 минут бериңиз ал жерде. Мен экинчи жолу добушка койбойм. Жок, бул жерде анда мага мындай бир нормальный убакыт бериңиз да. 3 мүнөтүңүз бар, ошол жерден сүйлөй бербейсизби, Султанбай Абдырашитович? Бешинчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, Бүтүн Кыргызстан фракциясы, Масалиев. Мен, урматтуу төрага, сизди да сабырдуулукка чакырат элем. Орозо күнү бир азга ачуулукка берилбеш керек, баарыбыз тең, бир гана Султанбай Абдырашитович эмес, сизге да тиешелүү да. Анан сураныч, мен убакытты бердим, мен берип атам деген, регламент боюнча бериш керек да чыккан кишигечи, бул милдетибиз баарыбыздыкы. Анан карыз кылбаш керек. Мен сунуш берет элем: келгиле, дагы бир жолу коюп, мыйзамда чек коюлган жок, канча жолу коюлуш керек. Аксакалга сөз берели, тем более бул чек ара боюнча айтпайт, башка нерсе айтса. Чын эле, бул ушул жашка жетип фракциядан эки киши куулаган кантет? Бул үч киши болбойт да андай нерсе. Прокурор, башчы, жетекчи болсо, мыйзамды жакшы түшүнөт. Себеп болуш керек. Эгерде кандай бир кылмышка ылайыктуу себеп болсо, фракциянын ичинде быкы чыкы иш кылганда, бул бир жөн. Ал эми өзүнүн пикирин айткан болгондо деле, мен көңүл менен укканмын, өз пикиримди айтып атам деп айттым, болду деме. Мен сунушум: аксакалга бир сөз берели, сүйлөсүн бир жолу, ошо бизден кетпейт да. Ал эми жанакы көйгөйлүү, мындай, вернее, көйгөйлүү эмес, бир оорчун маселе боюнча айтпайм деген айтып атпайбы. А калган маселе биз талкуулап койсок, мен пикирим боюнча, урматтуу кесиптештер, бир колдоп коелучу, добуш коюңузчу. Рахмат, Исхак Абсаматович. Сиз менин атым атаган үчүн сизге жооп беришке туура келет. Кудайга шүгүр, сабырдуулук жагынан бизде, кудайга шүгүр, аракетибиз чоң, сабырдуу эле болуп келатабыз. Мындан кийин да сабырдуулукту каалайбыз. Кудайдын пендедеги эң жакшы көргөн сыпаттарынын бири бул пендедеги сабырдуулук менен жөнөкөйлүк. Эми баардык маселе көпчүлүк добушу менен чечилип атат. Эми азыр мен кайра кайра ушинтип сөз бере берсем, бул кийинкиге дагы прецедент болот. Ошон үчүн добуш, көпчүлүк чечтиби, болду, баш ийиш керек көпчүлүккө. Анан сиздерге мен таң калам, бул жерде сүйлөө, каалаган учурда чыгып сүйлөп атпайсыңарбы. Ким микрофонуңорду өчүрөт? Сөз сурап атасыңар, берип атабыз. Эгер бербесек, айткыла. Мына яркий пример: бүгүн мына Султанбай Абдрашитович үчүнчү жолу сурап атат сөз. Мына үчүнчү жолу берем азыр, сүйлөңүз, төртүнчү микрофон. Урматтуу төрага, сиз, мен дагы айтам, мен өз пикиримди эле айтам, чек аралар боюнча эч кандай башка жок. В отличие от многих, мен айтканымды кылам, мен сөзүмдө турамын. Анан кийин бул нерсени өзүңөрдөн өзүңөр эле мындай парламентти жаман көрдүрүп атасыңар да элге. Жөн эле сөз берип койсоңор болот да, өзүңөр эле жаман көрдүрүп, мени ровный жерде герой кылып атасыңар. Мага 3 мүнөт жетишпейт, ошого мен 10 мүнөт сурап атамын, понимаете? Жөн эле өзүңөр эле жаман көрүнүп атасыңар. Эмне себептен, эмнеден коркосуңар? Мен өзүм пикиримди айтып койсом эле бир бала болуп калабы? Бул уже какой-то мындай күлкүлүү боло баштап атат да. Анан мен бул вопросту обязательно 10 мүнөттө чыгып, бунда болбосо, кийинки жумада дагы 2 күн сурай беремин катары менен, понимаете? Катары менен сурай беремин, потому что бул менин укугум. Мен өзүмдүн укугумду коргой албасам, мен бул жерде эмне кылып отурамын? Элдин укугун мен кантип колдоймун, коргоймун, понимаете? Ушул жерде бүт барыңарга тиешелүү. Мен азыр только депутаттын укугу жөнүндө эле сөз кылгым келет. Бул жерде ар бириңерге тиешелүү. Силер өзүңөрдүн укугуңарды билип, өзүңөрдүн укугуңарды коргогонду үйрөнгүлө деп силерге айткым келет. Ар бириңерге тиешелүү. Эмнеден коркуп атасыңар, эмнеден чочулап атасыңар, мен билбейм. Жөн эле өзүңөрдү өзүңөр жаман көрдүрүп атасыңар да, жөн эле өзүңөр. Же мунун баардыгы атайын уюштурулганбы, Ашимова баш болуп? Ондо ошондой ойго келип атасың да, өзүңөн өзүң эле келип атасың, понимаете? Ошондой жыйынтыкка, ошондой мажбурлап атасыңар, ошондой жыйынтыкка, жыйынтык кылганга. Значит, уюштурулган да заранее эле, баардыгыңар биригип алып. Билбейм, бул эмне максат, эмнеге алып барат, эмнеден коркуп атасыңар, мен вообще түшүнбөймүн да. Урматтуу төрага, мен баары бир эме кылып, ар бир жумада чыга беремин. Все равно мен берем, бересиңер мага сөздү. Рахмат, Султанбай Абдырашитович. Азыр бирөөдөн бирөө корко турган заман эмес. Бирөөдөн бирөө корккон заман өткөн, бүттү. Эч ким эч кимден коркпойт. Баардыгыбыз бири бирибизди урматтайбыз, сыйлайбыз. Урматтоо менен сыйлоонун корккондукка алмаштыруу, адаштыруу бул туура эмес. Эгер сизге сөз берилбей калса эле, парламент кыргыз элине жаман көрүлүп калса, бул башка сөз, сиз терең адашасыз. Андыктан кайым айтышпайлы, урматтуу депутаттар, күн тартибине өтөйлү.